Мурдагы Азиздер коомунун жетекчиси Көзү Азиз акын жарандык активист Темирлан Ормуковко Октябрь райондук соту бир айга СИЗОго камоо өкүмүн чыгарган. Бул туурасында Темирлан Ормуковко кайрылганыбызда буларга токтолду. Анын айтымында бийлик өкүлдөрү менен болгон пикир келишпестик 2016 жылы Дастан Бекешев менен болгон чыр чатактан улам келип чыккан. 2015 жылдын ноябрь айынан тарта 2016 жылдын май айына чейин Ала Тоо аянтында мүмкүнчүлүгү чектелгендер тынчтык митингин өткөргөн болчу. Бирок көп өтпөй митингтер токтоп калган. Көрсө уюштурулган иштердин баары мени атайын кызматтан алуу максатында Дастан Бекешев тарабынан уюштурулган экен дейт жарандык активист Темирлан Ормуков. Сизди Алмаз Сарсенович отставка кетсин деп атат. 25 жылдан бери бийликте отурупсуз. Жаштарга орун берсин деп атат деп айткан сөзү болду. Мен ошого ачуум келди. Эмне үчүн президент коомдук уюмга кийишет? Мамлекеттик эмес уюмга бир дагы мамлекет жетекчинин кызматкердин министрдин президенттин да кичине укугу жок. Себеби устав менен эл өзү шайлайт, өзү алат кызмат. Ал эми өзүнө карата козголгон кылмыш иши боюнча Темирлан Ормуков бул иштер бийлик тарабынан ага көрсөтүлүп жаткан кысым экендигин жашырган жок. Бирди жарыялап коюп өзүм деле унутуп калыптырмын. Кийинчерээк ошо Дастан экөөбүз келишпей жүргөндө Бекешев баш прокуратурага айрылып иштеп, фин полицияга жазып, милицияга арыз жазып, жердин баарына арыз жазып, налогуга жазып, кайра кайра мени текшертип отуруп, эч майнап чыкпаганда, айласы кеткенде фейсбуктагы менин бир иримди көтөрүп алып, баш прокуратурага барып, атам башына абройуна шек келтирип атат деп кайрылган расмий тарабынан. Баш прокуратура болсо ал ырды иликтеп, экспертиза дайындап, андан аймак аралык кастыкты козуткан деп экспертиза чыгарып, мени чакырып иш баштап жиберген. Сөз эркиндигин коргоо комитетинин мүчөсү Адил Турдукулов бийликтин мүмкүнчүлүгү чектелген адамга карата жасаган мындай аракети туура эмес экендигин баалап, бул жакында боло тургучу президенттик шайлоого тиешеси бар экендигин билдирди. Шайлоого карата биринчиден ага эң мындай келишти оппозициячыл саясатчыларды шайлоого жеттирген болушту. Алардын ичинде Текебаев, Садыр Жапаров, Рита Карасартова, Канат Исаев, ошол өңдүү адамдар чын эле шайлоону бийликтин сценарий менен эмес өткөрүүгө аракети болмокчу. Бирок ошондуктан аларды чечетип коюшту. Бул дагы ошол Темирлан Ормуков мыйзам боюнча мүмкүнчүлүгү чектелген адамды СИЗОго камоо эч бир мыйзамда жазылбагандыгын белгиледи. Турса, өзүм көзүм көрүп инвалид болуп турсам, медициналык күбөлөндүрмөдөн өтпөйт. Анткени ар бир кармалган жаранды медициналык күбөлөндүрүү деген бар. Камерага киргизердин алдында врач чыгып келет. Көрсөтөт. Ошол камерага ылайык жата алабы, жүрө алабы ушул жерде. Эгер врач кол коюп берсе, анда камайт. А эгер ал жок болсо, аны камай албайт. Мисалы үчүн мен асвестин алып барганда мен эми билбейм, врачтын башы эле экөө эле болуп бир неметип эле камап кол коюп бербесе. А так мени камаганга алардын укугу да жок. Камаса камай берсин, жаныма бир кишини берсин. Анткени номер 68 токтом бар өкмөттүн. 2015 жылкы экен чыккан токтом. Ошол жерде жазылып турат жободо. Биринчи топто майып дайыма муктаж деп. Бирөөнүн адамынын жардамына көз каранды деп. Көз каранды болуп ошол таап беришсин андай болсочу. Ормуковко карата ушактоо беренеси боюнча кылмыш иши козголгону быйыл февраль айында кабарланган. Жаман болсо силер өзүңөрдүн адвокаттары белгилеп болуптур. Мамлекеттик коргоочу бар да государственный защита. Анан жааларында эчтиң келбейт. Ошентип отуруп 5 ай өтүп кетти. Мен инфаркт болуп жатып операция болуп чыккандан кийин үйдө эле жаткам. Мага же бир повестка да келген эмес. 24 күнү мага судья чалыпты мени помощнигге. 25-нде сот дейт, 25-нде мен бара албайм. Мен ушундай больницада направлением бар. Курортологияда дарыланган. Бара албайм 25-нде. Мен деп дайылым тыштап кеткем сот судьяга. Сот баштала элек 8:30. Сот 10:00 болчу, болмок. Судья Авчалиев окуп, канцелярияга өткөргүлө деп айткан. Канцелярияга штампасын өткөрүп, тынч мен кете бергем. Мен ал андай ит чыкларын билген эмесмин булардынчы. Эгер билсем, мен ушул жерге сотуна барып деле, кирип барып деле айтмакмын саат 10:00 катышып эле. А мени кетирип туруп анан качып кетти деп Темиранов келбей койду сотко. Чакырсак мына буга чейин да чакырылган 5-6 жолу процесс сот адвокаты менен келбей коет. Мен адвокатым жок болсо эмне кылайын? Адвокат өздөрү бербесе.
Жалпысынан 8 жолу сот отуруму өткөнү менен анын 5-өөнү өзү, калган 3-өөнү адвокаты келбей койгон. Мындан тышкары ага карата үй камагында калуу чечими чыкканына карабай Бишкек шаарынын аймагынан чыгып кеткен учурлар катталган. Ушундан улам 25 августта райондук сот Көз Азиз активисти камакка алуу чечим чыгарып издөө жарыялаган болчу. Бул туурасында Темирлан Ормуков төмөндөгүлөргө токтолду. Учурда Темирлан Ормуков дарыланып чыккандан соң мыйзамдын негизинде апелляциялык арыз жазганы турат жана мамлекеттик изилдөөчүлөргө ишенбөөчүлүк келтирерин кошумчалады.